Assalamu alaikum urmattuu musulman bir tuğandar. Bizge berilgen densoolukta, oruda, Allah tarafından berilgen sınoo eken. Oşondoy or sınoolordun birine tuş bolgon, kırgızımdın dağı bir güçtüü ayımı, Abdalimova Ulara Askarbekovna. 1989 жылы Жалал-Абад облысынын Раштуу Сузак районунун жалгыз жаңгак айылында төрөлгөн. Учурда үй бүлөлүү, 3 баланын сүйүктүү энекеси. Аллахымдын сыноосу менен острый лимфоблазный лейкоз, тагыраак айтканда ак кан оорусу менен 9 айдан бери күрөшүп келет. Тез аранын ичинде 60,000-70,000 АКШ доллары керектелген пересадка костного мозга делген оор операцияны жасатуу үчүн Турцияга баруусу керек. Мындай чоң каражат жакындарында жок болгондуктан кайрымдуу мусулман бир туугандардан жардам сурайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Садака Аллахтын карын өчүрөт жана жаман өлүмдөн сактайт. Садака бергиле, себеби садака тозоктон кутулууңарга себеп болот." Табарани. Келиңиздер, урматтуу мусулман бир туугандар, аздыр көптүр дебей, колубуздан келишинче ушул бир тууганыбызга жардам берели. Үйүндө эне сүтүнө туйгон кичинекей бөбөктөрү күтүп жатат. Жардам берүү үчүн төмөнкү номерлерге кайрылсаңыздар болот.